Кайрадан сиздер менен Үмүт Теле студиясынын маданий жана маалыматтык берүүсү. Студиядан мен Улунара Султанбек кызы, саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштын кыскача топтомдору менен таанышып алыңыздар. Эң мыкты студент мугалимдин көз карашында аттуу сынактын жыйынтыгы чыгарылды. Орун алам деп деле максат кылган эмесмин, жөн гана ошол болуп жаткан, коомубузда болуп жаткан көйгөйлөрдү кичине чагылдырып, адамдарыбызды адамгерчиликке чакыргым келген. Ошол гана максат болду. Карьера борбору тарабынан өздүк таржымалды эффективдүү жазуу аттуу семинар өткөрүлдү. Биз буларга туура багыт, туура жол көрсөтүү максатында бул тренинг семинарды уюштуруп келебиз. Коомдогу кийинүү маданияты деген аталышта иш-чара болуп өттү. Ар бир коомдун жайдын өзүнүн талабына ылайык кийинет деген түшүнүктөр. Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министри Гүлмира Кудайбердиева окуу жайда иш сапары менен болду. Бүгүн ушул Ош мамлекеттик университетинин базасында биз ошол долбоорду презентация жасап атабыз. Ош мамлекеттик университетинин студенттик акыйкатчы аппараты тарабынан адамдык мамилелерди өркүндөтүү жылына карата эң мыкты студент мугалимдин көз карашында аттуу видеоролик сынагы жарыяланып, жыйынтыгы чыгарылды. Эң таасирлүү жана мыкты деп табылган видеороликтерди тарткан студенттерге Ош мамлекеттик университетинин профсоюз комитети тарабынан баалуу белектер тапшырылды. Атайын жарыяланган сынактын эрежелери боюнча студенттик укук жана милдеттерди чагылдыруу, адамдык мамилелерди көрсөтүү, ошондой эле студенттин алдыга койгон максатын чагылдыруусу керек болгон. Студенттердин чыгармачылыгы менен даярдалган роликтер жыйында жалпы профессор, окутуучулар жана студенттерге көрсөтүлдү.
бекем үмүтүм алыс кетсем сагынасың күнүтүм уктабайсың сапар тартсам мен ойлоп убайым жеп кайткан чакты мен үчүн апа кебай эмгегиңди билемин бул жашоодо таянар том бирегип белек кылып берер элем бар болсо мөрөк суусун жаштын күчүн иледим өмүр тилеп ооруп калсам сана жеп бар жакшылык бул дүйнөдө сага деп балам деген бар жашоосун бизге арнап эне күчү эмне деген кермек апа кебай эмгегиңди билемин бул жашоодо таянар том бирегип белек кылып берер элем бар болсо мөрөк суусун жаштын күчүн иледим Видеороликтер комиссиянын талдоосунан өтүп, биринчи орунга татыктуу болуп, биринчи даражадагы диплом жана уюлдук телефон менен дүйнөлүк тилдер факультетинин студенттери, экинчи даражадагы диплом жана шайтан араба менен индустриалдык педагогикалык колледжинин студенттери, үчүнчү даражадагы диплом үн жаңыртуучу аппарат менен математика жана информациялык технологиялар факультеттеринин студенттери сыйланышты. Экинчи даражадагы диплом. Негизи мен жарыяны көргөндө эле оюма келди, мен бул жерде студенттердин укуктарын сөзсүз чагылдырып беришим керекмин депчи. Анан ошол баннерден ошол критерийлерди окуп чыктым дагы, анан ушул жөнүндө видео тартышым керек деп ойлондум. Анан бирок бул жерде мен орун алам деп деле максат кылган эмесмин, жөн гана ошол болуп жаткан коомубузда болуп жаткан көйгөйлөрдү кичине чагылдырып, адамдарыбызды адамгерчиликке чакыргым келген. Ошол гана максат болду. Мен бул роликти көргөндө эле биринчи эмне кылсам экен деген ой келет баарына элечи. Анан кичинекей чоң максат коюп кичинекей кадамдардан башташ керек эмеспи? Ошонун сыңары кой кылып көрө берейин, мен дагы албетте жеңишке жетем деген ой келди. Биринчи ойлонуп туруп, анан кийин аракет кылыш керек го, ооба жеңишке жетем деген ой келди. Ош мамлекеттик университетинин финанс юридикалык колледжинде коомдогу кийинүү маданияты аттуу иш-чара болуп өттү. Кечеге окуу жайдын аялдар кеңешинин төрайымы жана факультеттердин аялдар кеңешинин мүчөлөрү катышты. Иш-чарада студенттерге туура кийинүү маданиятынын жол-жоболору үйрөтүлдү. Иш-чаранын жүрүшүндө студенттер ар түрдүү стилде кийинип чыгышып, үлгү катары көрсөтүштү. Ошондой эле атайын адистер туура кийинүүнүн эрежелери, кайсыл жерде кандай кийинүү керектиги боюнча маалыматтарды беришип, коюлуучу талаптар жана кийинүүнүн жол-жобосу жөнүндө кеңештер айтылды. Бүгүнкү коомдогу жаштарыбыздын кийинүүнүн маданиятын кандайча үйрөнүш керек, аны кандай кийиниш керек. Мына ушул боюнча жакшынакай насааттарын айтты. Ошол насааттарды мен оюмча ушул студенттерге жугумдуу насаат болуп деп эсептеймин. Мына жаштарыбыз ошол нерсени эске алып, бүгүнкү күндө ар бир коомдун жайдын өзүнүн талабына ылайык кийинет деген үмүттөмүн. Мына биздин максатыбыз ушул болгон эле. Бүгүн максатыбызга жеттик деп ойлойм.
Мындан сырткары студенттердин кийинүүгө карата пикирлерин билүү максатында аудиторияга суроо узатылып, жаштар өз көз караштарын билдирүү менен суроо жооп талкуулар жүргүзүлдү. Иш-чара аталган окуу бөлүмдүн таланттуу студенттери тарабынан даярдалган концерттик программалар менен жыйынтыкталды. Алия Бурканова, Руслан Мирзаев, Үмүт телестудиясы. Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министри Гүлмира Кудайбердиева жана министрдин орун басары Кудайберди Кожобеков Ош шаарына болгон иш сапарында Ош мамлекеттик университетинде болуп, Жалал-Абад, Ош, Баткен облустарынын мектеп директорлоруна жыйын өткөрдү. Иш сапарынын алкагында министр Ош мамлекеттик университетинин ректору Каныбек Исаков менен жолугуп, окуу жайдын жетишкендиктери тууралуу сөз кылышты. Жана окуу корпустары бир катар структуралык бөлүмдөр менен таанышып чыгышты. Жыйында аймактарды өнүктүрүү жылына карата аткарылуучу билим берүү системасындагы иштер боюнча сөз болду. Ошондой эле башталгыч жана орто мектептерге министрлик тарабынан түзүлгөн мультимедиалык комплекстер презентацияланып, окуучуларга мультимедиалык программалар аркылуу окутуунун жаңы методдору жана сайттар менен иштешүү жаатында маалыматтар берилди. Биздин президентибиз Сооронбай Шарипович Жээнбековдун жарлыгы бар, бул региондорду өнүктүрүү боюнча жарлыгы. Ошол жарлыктын алкагында биз жаңы бир министрлик, жаңы бир долбоорду баштап атат. Бул долбоор ар бир региондо 60 инновациялык мектепти түзүү боюнча ошондой долбоор. Жыйындын соңунда журналистика адистигинин студенттерине дата журналистика боюнча тренинг өткөрүлдү. Жана тренингдин катышуучуларына министрлик тарабынан дата журналистика медианын келечеги деген аталыштагы китептер таркатылды. Негизи эле бүгүнкү болгон тренингден биз өзүбүзгө көп жакшы нерселер ала алдык. Анткени буга чейин дата журналистика боюнча мындай сырттан угуп келген маалыматыбыз болсо, ал эми бүгүн ошол дата журналистика боюнча атайын китепти өзүбүзгө алуу менен бирге ал кандай жазылыш керек, кандай жактар каралат, сандык сапаттык боюнча кандай байланыштар болуш керек, ушул тема боюнча биз өзүбүзгө жогорку деңгээлде билим ала алдык. Муну менен биз ойлойм, мындан ары ошол дата журналистика боюнча өзүбүздүн багытыбызды аныктасак болот. Ош мамлекеттик университетинде өмүрүн билим берүүгө, келечек жаштарды тарбиялоого арнаган бир топ мугалимдер эмгектенип келишет. Алардын бири катары 50 жылдан ашуун өсүрлүү эмгектенген Ош мамлекеттик университетинин эмгек сиңирген кызматкери, профессор, Кыргыз СССРинин билим берүүсүнүн мыктысы Рауэль Халиуллин агайды айтууга болот. Кийинки материалыбыз агайдын эмгек жолу туурасында болмокчу. Бүгүн биз университетибиздин түпкүлүктүү окуу жай экендигине, анын тамыры терең, келечеги кенен экендигине ынанып, дагы бир ирет өткөнүбүзгө сара эсеп салып, бүгүнкүбүздү анализге алып, келечегине көз жүгүртүүгө мүмкүнчүлүк алып жатабыз. Университет канчалаган адам тагдырларына күбө болгон, канчалаган көрнөктүү инсандардын тагдырын жакшы жакка өзгөрткөн, көптөгөн инсандар жаштыгын, жан жигерин, билимин, эс акылын берген, университет менен тагдырлаш, сапарлаш болгон. Биз бүгүн 50 жылдан бери өмүрү университет менен түздөн-түз байланышкан илимпоз педагогубуздун, математика жана физика илимдарынын профессору, Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнө эмгек сиңирген кызматкер, Ош мамлекеттик университетинин билим берүүсүнө эмгек сиңирген ишмер Халиуллин Рауэль агайдын өмүрүнө сара эсеп салмакчыбыз. Рауэль Халиуллин 1938 жылдын 21 мартында Фергана областынын Киров районунун 5 шарык айылында туулган. Атасы фронтто каза болгондугуна байланыштуу 1943 жылы апасы менен Андижан областынын Жалал-Кудук районунда барып жашап калышкан. 1957 жылдан бери Ошто үзүрлүү эмгектенип келүүдө. Физика, математика, информатика предметтерин эң жакшы билген, татыктуу, тажрыйбалуу окутуучу. Эң чоң практика biz Ташкентте өттүк. Наш группа бир жумага Ташкентке bizi жөнөттү. Ну, поезд менен барып түштүк, неме кылдык. Ташкентте, значит, Ташкентский завод грампластинок, Ташкентский фарфоровый завод, там Ташкент канты музейлери, эски медреселер, немелерди ошолорду ошондоп кайттык. Вот, азыр, конечно, андай практика жок. И андай адистик жок азыр. Биз энди мен физика и основа производства деген, наш ондуруш негиздери деген ошондой неме бүттүк. Вот, ошондон энди мен эмне айтамын? Ошол окугандан соң мен каалаган техникалык предметти, дисциплинаны, лекциясын немесин окуй аламын. Значит, мен электротехника окутканмын, радиотехника,
машиноведение, автотракторный практикум, теоретическая механика, сопромат, детали машин, технологии материалов деген ошондай көп предметтер мен окутканмын. Поэтому, значит, өндүрүштү мен, ну, как называется, абдан жакын билемин. Рауэль Халиуллин педагогикалык ишмердүүлүгүн 1955 жылы баштаган, 3 курсунда 1960 жылы кайрадан авиамодель Иримин Оштогу пионерлер үйүндө башкаруучу болуп ишке кирет. Жыл сайын анын командасы республикалык мелдештерде алдыңкы орунду алган. 1962 жылы окуусун мыкты аяктап, ошол эле жылы ишке кабыл алынган. Рауль Нигматжановичти мен 59 жылдан бери билемин. Мен 59 жылы Ош Пединститутунун физика факультетине окууга келип киргенимде, ал бул факультеттин 3 курсунун студенти эле. Алдыңкы факультеттин алдыңкы студенттеринин бири экен. Көп илимий кружокторго катышып жүргөн экен. Кийин биз дагы чогуу студенттик турмушту бир аз чогуу өткөрдүк. Илимий кружокторго чогуу барып жүрдүк. Андан кийин Рауль Нигматжанович жакшы студент катары факультетте мугалим болуп калтырылып, ал мугалим болуп иштеп жүрдү. Анда дагы бир топ чогуу лабораториялык илимий, студенттик илимий иштер менен бирге аткарып жүрдүк. Рауль Нигматжанович ошол мезгилде колунун жөнөмдүүлүгү боюнча жакшы ийгиликтерге жетишип, окуу устаканасындагы билим берүүнүн өзгөчөлүктөрүн өздөштүрүп, айрыкча жыгач, металл менен иштеп, студенттерге практикум, учебных мастерских же болсо окуу устаканасындагы практикум деген сабактан сабак берип жүрүп, көп нерселерди студенттерге үйрөткөн. Мисалы үчүн мен эсимде ошол мезгилде самолеттун модельдерин жасашып, Рауль Нигматжановичтин жетекчилиги менен студенттер аны учурушуп модельдерди, ошондой модель боюнча мелдештерге катышып, биздин факультеттин студенттери бир топ ийгиликтерге жетишкен эле. Анын эмгеги, үзүрлүү эмгеги үчүн Кыргыз ССРнин билим берүүнүн мыктысы, эмгек ардагери, Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнүн эмгек сиңирген кызматкери жана башка сыйлыктардын ээлери болгон. Ал 21 март күнү 80 жашка толуп отурат. Ал кафедранын кошкон салымы, ушул адистиктерди тарбиялоодо өзгөчө салымдарды кошкон эмгек ардагери. Азырга чейин ал агайыбыз иштейт. Өзгөчө анын сапаттары үчүн биз өтө кубанычтуу сөздөр менен айтууга болот. Аны дайыма биз куттуктап, эркелетип, ал бизди ушундай адамгерчиликтүү сапаттары менен дагы мындай сыймыктанып айтып жүрөбүз да. Ал көбүнчө убакыттын көпчүлүк бөлүгүн ушул өзүнүн лабораторияларында өткөрөт. Биз аны кээде тамашалап, сиздин 2 семьяңыз бар. Биринчи семьяңыз, биринчи аялыңыз Раиса Ахмедовна болсо, экинчи үй бүлөңүз өзүңүздүн лабораторияңыз деп аябай көп шуткалашып сүйлөп коебуз. Чындыгында эле ал өзүнүн баягы физика илими бул өтө материалдык техникалык базаны талап кылуучу илим болуп эсептелет дагы. Анда өзүнүн колдо жасалган приборлорун көбүнчө ушул колдо жасалган макеттердин негизинде көп иштерди жүргүзөт. Лабораториясы ушунчалык деңгээлде ал өзү көбүнчө өзү жасап чыгаргандыктан эртең менен келсе кечке дейин деле ушул өзүнүн лабораториясы менен эмгектенет да. Физиканы окуу. Үзүрлүү эмгеги үчүн Кыргыз ССРнын билим берүүнүн мыктысы, эмгек ардагери, Кыргыз Республикасынын билим берүүнүн эмгек сиңирген ишмери, Ош мамлекеттик университетинин эмгек сиңирген кызматкери жана башка сыйлыктардын ээси болгон.
Ош мамлекеттик университетинин карьера борборунун демилгеси менен 26 марттан 31 мартка чейин аталган борбордун иш планына ылайык жалпы факультеттердин бүтүрүүчү курстары жана студенттерге өздүк таржымалдуу эффективдүү жазуу аттуу семинар өткөрүлдү. Мындай иш-чаралар жыл сайын күзүндө жана жазында бүтүрүүчүлөр окуу жайды бүтүрүү алдында өткөрүлүп келет. Анда бүгүнкү биздин ушул карьера борбору Ош мамлекеттик карьера борбору центр бар экен. Заман талабына ылайык бүтүрүүчүлөр ишкана мекемелерге барып жумуш боюнча кайрылганда биринчи кезекте өздүк таржымал орус тилинде резюме талап кылынат. Тилекке каршы азыркы учурда бүтүрүүчүлөр компьютердик борборлордон даяр жазылган өздүк таржымалды чыгартып алышканы менен айрымдары түрдүү талаптарга жооп бербейт. Семинарда резюме деген эмне, аны кантип жазуу керектиги жөнүндө кенен маалыматтар берилди. Бүгүнкү семинардан силер ушул эмнени буктасыңар? То есть резюме деген вообще эмне, вопрос да? Резюмени кантип жазуу керек? Третье, резюме түзүлүшү, то есть формат, стилистика, да, как надо предоставить, да. И самый актуальный вопрос это резюме жазуудан негизги катылат. Обычно биз резюмени банальный форматта, элементарный өзүдө компьютерный коддо, особенно арманскийден, же болбосо базарлардан мы спеша барабыз дагы мне лишь бы резюме чыгарып коюңуз, дейт да, фамилия записываем и все отправляем, да. Карьера борбору негизинен бүтүрүүчү курстардын студенттери үчүн иш алып барып, жумушка болгон мамиле, жумуш издөөнүн жолдору, өздүк таржымалдын түрлөрү, ийгиликтин формуласы аттуу семинарларды өткөрүп келишет. Аны менен бирге бош орундар жарманкеси жыл сайын уюштурулуп, бүтүрүүчүлөргө мекеме ишканаларды чакырып кеңири маалымат беришет. Резюмени эффективдүү толтуруу тренингди өтүүбүздүн максаты биздин бүтүрүүчүлөр кандайдыр бир мекеме ишканаларга барганда тилекке каршы резюмелары бир сапаттуу жазылбай калып атат. Негизи резюмелар сапаттуу жазылбаса, биздин бүтүрүүчүлөрүбүздүн ишке жайгашуусудагы бул көйгөйлүү маселе болуп жаралып атат да. Ошондуктан биз буларга туура багыт, туура жол көрсөтүү максатында бул тренинг семинарды уюштуруп келебиз. Семинардын максаты бүтүрүүчүлөрдүн келечектеги өз адистиги боюнча бара турган жумуш орду менен камсыз болуусуна көмөк көрсөтүү, студенттердин карьерасын өстүрүү, маалымат жеткизип ишмердүүлүгүн арттыруу болуп саналат. Ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип жетти. Ушул жана башка жаңылыктарды Ош-Суу Чекит KG сайтынан жана YouTube'дагы каналыбыздан катталып көрсөңүздөр болот. Сиздер менен мен Улунара Султанбек кызы болдум. Кайрадан экран аркылуу көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.